Бирде күлүп, бирде ыйлап, арманда биз жашайбыз 6 күндүк жалганда. Адам кандай экендиги билинет. Саламатсыздарбы, кыргыз эли! Биз «Элим барсын» кайрымдуулук фондуна арыз жазып, 16 жаштагы кайнем Кыратбеков Нуртилектин Казакстанда болуучу лечениясына 60 000 сом өлчөмүндө акча алдык. Бул акча ушул «Мээримдүү тыйын» акциясынан чогулган акчалар экен. Бул акча элдин акчасы экен. Ушул «Мээримдүү тыйын» акциясына катышкан жана колдоп келаткан ар бир инсандан Аллах ыраазы болсун. Сиздерге терең ыраазычылык. Урматтуу достор, бизде жаз мезгилинде «Мээримдүү тыйын» акциябыз өткөн. Мына ошол «Мээримдүү тыйын» акциясынан түшкөн каражаттардын ичинен биринчи этапта Нуртилек деген досубуздун Казакстанда болуучу дарылануусуна акча каражаты бөлүнүп жатат. Албетте, Нуртилек ата энесинин колунда эмес, акеси менен жеңесинин колунда чоңоюп атат. Жана ушул акеси менен жеңесине биз терең ыраазычылык билдиребиз. Буюрса, бул аманат акча дагы ушул жеңесине тапшырып атабыз. Ушул дарылануу ийгиликтүү өтүп, Нуртилекке Кудай Таалам шипа берсин. Жана ушул «Мээрим тыйын» акциясына катышкан ар бириңиздерге биз терең ыраазычылык билдиребиз жана ушул акцияга катышууга чакырабыз. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун.